Саламатсыздар бы? 7-чи каналдын көрсөтүүлөрүн түз эфирдеги COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары көрсөтүүсү улантууда. Бул көрсөтүүнүн аты айтып тургандай эле бүгүн биздин эфирибизде ушул COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары, анын бийликке, экономикабызга, коомубузга тийгизген таасирлери туурасында сөз кылмакчыбыз. Biz atayın konuk çıkırganbız. Men sizlerge konuktu tanıştırıp ödöyün. Baldardın psikoneurologiyalık sosyaldık stasyonardık mekemesinin direktörü Damira Alimjanova. Salamatsızbı? Studiyaga hoş kelipsiz. Urmattuu telekörüүчүлөр, biz bugün tüz efirde iştep jatabız. Bugünkü tüz efirimizde atayın uşul Facebook barakçabızda dağı, andan keyin YouTube telekanalıbızda dağı tüz çıkıp atabız. Andıktan sizler al jerden dağı görsöңүздөр болот. Damir ayım, tüz efirimizge hoş kelipsiz. Алгачкы суроо мына ушул өзүбүздүн эле темабыз айтып тургандай ушул темага байланыштуу болсун. Өзүңүз көргөндөй биздин жашообуздагы ушул COVID-19 илдетинин оор кырдаалдарын Кыргызстан башынан өткөрдү. Анын ичинде эле жалпы эл дагы ушул оорунун оң жана терс жактарын тартып көрдү да. Сиздин оюңузча кандай сабак алдык? Кандай оң жана терс жактары болду бизге? Чындыгында бизге бул ушул COVID-19 ушу таажы вирус деп атат. Ушунун оң жана терс жактарынан суроо берип атасыз. Чындыгында азыр мына терс жактарын айтып кетсек, эң биринчиден бул адамзатка абдан бир чоң коркунуч, бир стресстик абалды алып келди. Эң биринчиден. Экинчиден бул терс жактары биз ага даяр эмес болчук. Бул жактан адамзат күтүүсүз келди бул оору. Бул жерден көп мындай сабак ала турган жактар болду да. Айтып кетсек, адам баласы булар мындай жашоодо биз мындай бир пандемияга даяр эмес экенибизди көрсөттүк. Бул жерден экөөнү мындай салыштырмалап айтып кетсек, оң жагында биринчиден биздин жер шаарыбыз мындай оорудан тазаландык десек болот. Себеби мына экологиябыз бүт акирчики таштандыга толуп, бүт шаарларыбыз деги эле мына газдарга толуп ушул жагынан бир эс алды десек болот. Бир тазалык адам баласын бир тазалыкка үйрөттү десек болот. Анан бир үй бүлөнүн бир башын бириктирип бир биримдикке үйрөттү десек болот. Себеби ата баланы көрбөй, эне баланы көрбөй калган заман болуп калган. Мына көпчүлүк мына алыс жакта жүргөн мына атуулдарыбыз дагы терс жагы деп койсок болот, баягы жакшынакай өзүнүн иштеп үй бүлөсүнө мындай акча каражатын таап салып бир жакшы үй бүлөсүн багып аткан бир жумуштарынан көпкө чейин мындай кармалып айлык акыларынан ажырап мындай бир адамды экономикалык жактан мындай бир эмеге алып келип койду да. Же болбосо жанагы терс жагын айтсак, күнүмдүк соода менен майда барат иштер менен акча таап үй бүлөсүн баккандар үчүн өтө мындай бир катуу соккусун берди. Кичине бир кыйналып калышты. Финансылык жактан мындай бир даяр эмес жактар болуп калды да. Damir ayım, mana ошол эле учурда ушул өзгөч абал киргизилгенден кийин сиздин ишиңиз өтө оор болду деп эсептейм. Анткени себеби өзгөч абал учурундагы бир кайсы бир үй бүлөлөр өзүнүн жеке жашоосундагы баягы оңтойду жолго ала албай, күтүүсүз келген баягы киргизилген карантинден жашоо турмушунда ушунчалык чоң кыйынчылыктарга тушугуп калды да. Коомубуздагы ар бир кайсы бир үй бүлөлөр. Бирок ошол эле учурда сиздин мойнуңузда бир гана үй бүлө эмес, өзүңүздүн жеке, андан сырткары дагы жүзгө жакын баланын, болгондо дагы коомубуздун аярлуу катмарындагы балдардын жүгү мойнуңузда артылган мойдон калды. Жоопкерчиликтен корккон жоксузбу? Чындыгында бул өтө чоң жоопкерчилик. Ошол биринчи күндөн баштап эле биз ушул карантин жарыялагандан баштап эле биз эң биринчиден ушул адамдарды кирип чыгуу жагын мындай көзөмөлгө алдык. Анан чындыгында ошол карантинге жабылгандан баштап ошол биздин ушу Жалал абаддан чыкты дегенден баштап эле коопсуздукту балдардын ушул саламаттыгын сактоо негизинде карантинге жабылып ошол күндөн баштап
толук карантин бүткөнгө чейин мен деле үй бүлөмө барган жокмун. Ошол жерде балдарым менен ушундай баягы врачтарыбыздан, ошол тарбиячылардан команда болуп ошол жерде карап балдардын коопсуздугуна мындай жооп берип ошол жерден карадык. Ал эле эмес баягы сырттан балдардын баягы жашынакай ден соолугу бекем адамдар ушунчалык болуп атпайбы азыр баягы мына пандемиянын таасири. Анан биздин балдар абдан өзү мындай аярылуу катмарга кирет. Ошон үчүн абдан чоң коркунуч болду. Жоопкерчилик өтө чоң болду. Жоопкерчилик сезилип ошол жерде балдар менен болдум. Эми ошол эле учурда дагы ушул өзгөчө кырдаал жүрүп турган учурда сиз жетектеген мекемеден кайсы бир балдардын арасында бир жугуштуу оорулардын чыкканы жөнүндө маалымат таркап кетти. Социалдык тармактарда, сайттарда айтылып кетти. Канчалык чындыгы бар? Бул туура оорун жашырсаң өлүм аштыра калат дейт. Эми биринчиден бул туберкулез деген оору бул өзү социалдык оору болуп кирет. Бул мен же сиз же соо адам анда жугуп калбайт деп мындай кепилдик бере албайбыз. Себеби бул балдардын өзү ошондой кырдаал, оор кырдаалда жашагандай уязвимый үй бүлөлөрдөн болот. Негизинен эле сөзсүз түрдө мындай майып бала төрөлгөн үйдө мына дээрлик эгерде 100 бала болсо ошонун почти 60-70 пайыз ажырашуулардан социалдык жетим үй бүлө деп коет. Же атасына же апасына тыштап кеткен, же чоң ата же тайнесинин колунда. Анан бизде чындыгында бул боюнча ачык айтып кетиш керек, ушул жылына эки жолу манту жасайбыз. Ошол эмне туберкулез боюнча күздө эле өткөргөн болчук, ноябрь айында балдардан манту алып текшерип, жылына бир флюорография өткөрүп турабыз. Но февралдын аягы мартта бир баласы ооруп калды. Ооруп калганын анан врачым антибиотиктерди эме кылгандан анан айтты, ушу бир жума байкаганда ушу температурасы түшпөйт деп дегенде мен абдан чочулап рентгенге сразу түшүрдүк. Түшүргөндөн кийин ушул подозрение болуп калды, өпкөнү сезгенүбүз подозрение бар деген сөз болду, шектенип өпкөнү сезгенү. Анан мен сразу эле действие кылып баардык балдардын баардыгына ушул юрфага алып барып түшүрдүк. Мында билесиңиз, платный эме. Юрфага алып барып түшүрүп 100% түшүргөндө ушул фтизиатрлардын рекомендациясы керек деп жазып беришти. Анан ошол мезгилде эле врачыбыз болуп баардыгыбыз жапа тармак киришип аракет кылып фтизиатрларды издеп эме кылды. Бирок ортодон могу бир жагынан могу пандемиянын эмеси болуп калды. Менин врачым обсервацияга түшүп калды. Өзү жана биринчи чыккан жер ушул жерден болчу, өзү обсервацияга түшүп калды. Анан мен ушул кургак учукка каршы борборунун директоруна кайрылдым. Ушундай балдарыбыздын ушундай шектелүү чыгып атат, 4 балабыздан контакт болгон балдардан десем, рахмат ошо топ диспансердин директоруна дагы, бул Курманалиевнага дагы ушул эфирден пайдаланып ыраазычылык билдирем. Операционно сразу врачтарын, эпидемиологдорун жиберишти, келип врачтар көзөмөлгө алып, ар бир дыккат текшеришип, ооз көңдөйүнөн чейин алар эме алат экен, мазок алышат экен. Ошонун баардыгын 100% балдарды жана биздин сотрудниктердин баарын текшерүүгө алдык. Сотрудниктерин даже баягы кышта иштеп кеткен кочегарларга чейин бүт чакыртып, эмелерин рентгендерин алып, снимоктарын алып, анан ошондо биринчи бул жанагы рентгенди төрт эле көрсөткөнү менен ооз көңдөйүнөн алганда ар бир адамда баягы бар туберкулездүү палочкалар ДНКсынан чыгып калат экен. Ошонун 17 бала шектелди. Бирок балдардын состояниясы бир ооруп, температура болуп жөтөлгөн бала болгон жок. Ошон үчүн да биз мындай эме болгон жокпуз. Анан бирок сразу реагирование кылып, алдарды биринчи күндөн эле балдарды бөлдүк. Биздин өзүбүз баягы жашаган имараттарыбызды өзүңүз деле көрүп жүргөнсүз, өтө акыбалы оор болчу. Бирок мына 17-нчи жылы баштап Евросоюз менен кыргыз өкмөтүнүн ортосунда келишим негизинде жашынакай заманбап, абдан жашынакай эки этаждуу жашынакай имарат түштү.
мына оборудованияларда камсыталып атат. Ошол имаратка балдарды биздин өзү ушул имаратыбыздын ачылышы мартка пландалган болчу. Бирок жанагындай азыркы эмеге байланыштуу, кырдаага байланыштуу ачылыш жылды дагы карантин болуп калды. Бирок мен чындыгында ачылышты күткөн жокмун, себеби балдар жанагы жаткан жерде жатса, ал жерден мен ойлойм, башка орунда чыгып кетиши мүмкүн, өтө начар имарат болчу. Балдарды көчүрдүк, бирок жанагы ошондой кургак учукка шектелген балдарыбызды имаратка изоляция кылдык. Bir iki etajlı zdanyanı jaşınakay büt epidemiologlardan aytkan oşol şlüzdördü koyup ar bir emeni balanı misalı bir iki etajlı zdanyaga aslında 5 bala üstünde 9 bala jatat azır. İzolyasyalanğan adzelni bardığına öz-özünçü medpersonal ekiden yanya büt vıraçlar bölüngön. Kurgak uçuk karşı oşol bizdin balnitsadan gündö 2 vıraç gelip erte menen gözömöldöp daarıların bergen bardın gözömöldöp ketişet. Ушул жерде дагы санэпидемстанцияны да көзөмөлдө такай көзөмөлдө турабыз. Ошол шаардык мэрия тарабынан ЧПК өткөрүлдү. Бүт көрсөтмөлөрү берилди. Социалдык коргоо башкармалыгы дагы бардыгы бул жерден эми социалдык түйүндөргө чыкты. Эми бул бар оору экен, бирок балдарыбыздын акыбалы туруктуу, жакшы. Мындай бир арыктап бир эме болгон балдардан жок. Бүгүнкү күндө эми Кудай бүрсө дагы бир 2 ай, 2 айдын ичинде кадимки эле балдар кошулат деп врачтар берип атышат. Азыр жалпы сиз жетекчеген мекемедеги балдардын абалы жакшы. Абалы жакшы. Дамира Курсановна, эми сиздин өзүңүздүн жеке жашооңузга келсек деп атам. Бүгүнкү эфирде мына ушул илдет учурундагы жетекчи катары дагы сиз өзүңүз жеке катары, адам катары дагы өзүңүздүн аң сезимиңиздин кабыл алуусу менен дагы өткөрдүңүз да. Сиздин жашооңузга кандай таасирлерди калтырды? Мен жашоомо башталганда эле ушул үй бүлөм менен байланыша албай калдым. Эми телефон аркылуу гана байланышып турдум. Балдарымды сагындым. Мен баары бир үй бүлө деген үй бүлө. Бирок мен үчүн чоң жоопкерчилик турган үчүн мен ошол жумушта болуп аттым такай. Балдарды карап, балдар менен кечке ушул көп баягы мурун жасалбаган жумуштарыбызды жасадык. Балдар менен кол өнөрчүлүктөрү менен кечкисин бийлетип, ырдатып, ушундай бир жакшы эмелерди өзүбүз бир үй бүлө менен, чоң үй бүлө менен жашап аттык. Анан эми жеке турмушубуз байланышып аттым. Анан эми терс таасир деп айта албайм, бирок өзүнүн мындай бир канчалык бир деңгээлде таасирин берди. Мен ошол убакта деле Дамира эми сиздин жашооңуздагы көп өзгөрүүлөр, эми азыр заманбап жашоодо жашап калбадыкпы? Кимдин эмне кылып атканын, кайсы жакта жүргөндүгүн, эмне менен алектенип атканын баардыгын соц тармактардан көрүп турабыз. Ошол эле учурда бир көрсө сиздин дагы бир жашырып жүргөн жетекчиликтен башка дагы бир жашырып жүргөн өзүңүздүн жакшы таланттарыңыз бар экен. Ырдап соц тармактарга чыгып кеткен атайын сиздин видео роликтериңизди көрүп калдык. Ал жерде мыкты ырларыңызды аткарып, анан эң негизгиси мени таң калтканы ошол ырларды аткарган авторлордун өздөрү дагы анчалык бүгүнкү күндө көрүмдүүлүк арткан эмес. Ошол ырларыңыз бүгүнкү күндө аябай көп көрүмдүүлүктү топтоп, бүгүнкү күндө бир талкууларды жаратып атат да. Бул ушул ырдап тартылган видеону кандайча тартып калдыңыздар, анан кантип жүктөлүп калган? Чындыгында бул ушул жекшемби күнү болчу, ушул кызым келген болчу, кызым турмушта. Анан ушул кечинде үйгө өзүбүздүн жакын бир туугандарыбыз, коноктор келген болчу. Анан агам келген, чогуу отуруп, тамактан кийин отуруп, бала кезден эле ушул мен ырым угуп чоңоюшкан бар эле. Анан ошол Даймира, айсылуу экөөң бир жакшы ырдап бергилечи дегенде экөөбүз ырдап турганбыз, анан тартып отурушкан чындыгында. Анан өзүбүздүн үй бүлөлүк жана группабыз бар, ошого салып атышкан. Эми чындыгында каяктан эмне болуп, эми азыр билесиз өзүңүз, технологиянын заманы, кайсы жактан чыгып кеткенин билбейм. Чындыгында ушул фейсбукка чыгып абдан көп бир 150 000 ашуу бир эме болуп кетти. Атайлап деле мындай бир экран үчүн чыккан эмес болчу, бул үй бүлөлүк гана мындай отуруш болчу, кичинекей эле чакан. Анан ошондон эми эл жакшы сөздөрүн айтып, эми эл ар кандай да,
bir güvençle yakışı bir mday kalıların hesabdan adamga mday emulut ekin. Men oşol jerde dele mana oşol jakşı kalı tilekterdi sizin ayabay jakşı jetkiliktür daganıñız jönünde aytılıp atkan pikirlerdi okudum. Anan bugün dagı oşol köpçülük oşol pikirlerin arasında siz bayağı atayın bir dayardalgan muzikalık bayağı dayar koştoo menen ırdap atpaysızbı al jerde. Anan köpçülügü dagı oşol siz özüñüzdü jaşoodo kanday ırdayt eken degen. Anткени bayağı ırçılarga işeniş ketip kalgan. Азыр баардыгы баягы фонограмма менен ырдай берип, бүгүн мен сизди комузуңузду кошо көтөрө келиңиз өзүңүз менен деп сизди таң калдырып, болбой жок, мен ырдабай эле коёюн дегениңизге карабай ала келиңиз дегенимдин себеби бүгүн ушу 500,000 жакын ушул бүгүнкү күндө көрүмдүүлүктү чогулткан ырларыңыздан кийин биздин эфирде сиздин ырыңызды биздин телекөрүүчүлөр укпай калбаса болбойт. Өзүңүздүн чыныгы үнүңүздү бүгүн эфирде ушул телекөрүүчүлөргө сунуштайын деп чечтим. Эгер де каршы болбосоңуз, бир жакшы ырыңызды аткарып берсеңиз. Рахмат, Атамат. Чындыгында бул комузду да көптөн бери кармай эле келем. Сиз ушул комузуңузду ала келиңиз дегенде кичине чочуладым эле эми. Чоң мына экранды чөп мындай көп адамдар азыр көрүп атат. Кечирим сурайм эгер де бир жерден бир туура эмес бир ойнолуп калса, бирок эми чын жүрөктөн азыр бир дурус чыгарма аткарып берейин. Сөзсүз баягыл ушул соц тармактарда тарап аткан видеодогу биз ойлодук эле ошол жерде деле баягыл фонограмма менен ырдап атса керек дедик эле көрсө сиздин өнүңүздүн ар кандай болгон чыны үнүңүз бар экен бүгүн телекөрүүчүлөр дагы өздөрү баягы аңдап түшүндү окшойт деп ойлойм. Дамир айым, мына ушул чыгармачылыкка келип калдык. Сиз жетекчиликтен сырткары дагы ушул маданият дүйнөсүн жакшы түшүнгөн адам катары сиздин мына чыгармачылыгыңыздан кийин баалап аңдап атам да. Анан деги эле бүгүнкү күндөгү ушул биздин Кыргызстандагы искусствого көңүл бөлүү, деги эле биздин маданият тармагыбыздын акыбалы кандай деп ойлойсуз? Чындыгында мына акыркы 10 жылдардын ичинде
маданиятта мындай мен ойлоп атам, бул адамдардын бир социалдык жашоосу бир жакшы жакка бурулгандыгын деп мындай байкап турам да, себеби биздин ногу артисттерибиздин, ырчыларыбыздан, атаманалардын өздөрүнүн материалдык жактан жан дүйнөсүнө канчалаган сонун клиптер чыгарып атышат, абдан бир жакшы бир бутка туруп алышты десем болот. Бул дагы ойлойм, булардын өздөрүнүн мээнетинин, булар эми бир жагынан элдин салымы дегени, бул мисалы мына тойлор болуп атат абдан, ошо тойлордун тойлордон тапкан кирешелери, концерттер болуп атат. Мен ойлойм, ушул маданият жагына булар өздөрүн чыныгы өзүнүн мээнети менен мындай тарна туруп келетишет. Анан могу кечээ күнкү мынау эмеде дагы пандемиянын дагы ушу тажы вирустун дагы бир катуу мындай бир соккусу тийди окшотко дейм. Себеби булар урдап өзүнүн өнөрү менен таланты менен үй бүлөсүн багып келген, калып келет. Бирок ошолордун ичинен дагы баалап белгилеп кете турган инсандар бар. Абдан жөнө турбай изденишип, спонсорлор таап, колунда жокторго колдорун сунуп жардам берип, биз мынагу фейсбуктан, социалдык тармактардан көрүп аттык. Мына Эрдин Спорбаевко окшогон чыгаан мындай мыкты жигиттерибиз, тиги Расул кызы Айгерим, ушундай бир татынакай кыздарыбыз дагы мындай бир жигиттиктерин көрсөтүп, колун сунуп, колунда жокторго бир жакшы жардамдарды берди. Эми ушул эле учурда Дамир айым, мына искусствонун акыркы жылдары бир жолго коюлуп, искусство адамдары өзүн бакканга үйрөнүп калды деп атасыз да. Бирок баягы тыйындын деле эки бети болот дегендей болуп атпайбы? Бүгүнкү күндө ырчыларыбыз баягы искусствонун адамы эмес, бүгүнкү күндө тойдун адамы болуп кеткендей бир өңүт калтырып атат да. Анан ошол эле учурда ырчылардын кадыр баркы кетип, баягы мурун бир телевизордон адамдар ушундай эңсеп, эстеп көрө турган болсо, азыркы учурда күн сайын тойдон көрчү болуп калды да. Анан мынагу биздеги жүрүп аткан пандемиянын арты менен той топур дагы мына чектелип атат. Деги эле ушул той топурларга чектөө киргизүү, мораторий киргизүү жаатына сиздин пикириңиз кандай? Той топурга мораторий киргизүүгө мен каршымын. Биринчиден, себеби ар бир инсандын мына уулу кызы бар, баардык ой тилек менен бир ушу элге той берсем, элден бат алсам деп. Эми чындыгында 600 миң кишиге эмес, өзүнчө бир өзүнүн 200 адамбы, 150 адамбы карым катташы, биз эми ошону менен кыргызбыз да, ошону менен уулубуз. Ушуларга чындыгында мындай бир мораторий эмес, саны жагынан чектөө кичине киргизип, анан ушул жерден да мынагу биздин артисттерге дагы мындай мындай кандай калоо десем болот. Артисттерибизде сиз айткандай чындыгында эми баардыгы эмес, бирок арасында бар. Эми бир күндө бир 5-6 ресторанга барып фонограмма менен ырдап коюп, аны баарыбыз билебиз. Ошондой жак болуп, анан ставкаларын да аябай көтөрүп, бир карапайым элди мындай кыйнап коюп атышат да. Эл бирок ошону өздөрү ушундай бир сенден мен каламбы деген бир эме бар да, ошого кыргыз намыс үчүн ашыкча чыгымдарга чектөө кылыш керек. Анан жанагы ырым жырымдан могу мисалы бата болгон жерде азыр кыргыздар каерден мурун кафеде өткөрчү эле, тасмал бата тийсин деп ушул куранды үйдөн эле куран окутуп, анан сөзсүз түрдө эле жылкы союп бир ушундай бир эме өткөрбөй, ушул жагын ошол маркум чыккан үйгө абдан оор келип калат экен да. Ошон үчүн ошол жагына бир чектөө эле коюш керек. Баланы эми үмүт менен даярданып той бересиң, анан эми маркумду ал үй бүлө ошол жылкыны көтөрө алабы, ошол союшту көтөрө алабы, же ошол куран окуганы көтөрө алабы, андан көрө колдон келсе ушул үй бүлөгө жардам берип мындай бир азыр көп жерде кирип атат. Мына биздин мына айрыкча мына Сузак аймакта дагы ушундай бир өкмөттөр иштеген жерде, аксакалдар иштеген жерде, биз да кечээ күнү ушул аялдар кеңешинде да чогулуп ушулга да бир чектөөлөрдү киргизүү боюнча, жер жерлерде иш алып баруу боюнча дагы мындай бир эмелерди көтөрүп атабыз, маселелерди. Мен ойлоп атам, ушул жагына мындай бир эл колго алса, өзүбүз эле чечип койсок болот.
Ayaldar Kengeşi деп калдыңыз. Менин билишимче сиз ушул Жалабат аймагында Ayaldar Kengeşinin төр аймагы катар белгилүүсүз. Ошол ишти баягы аркалап келатасыз. Бирок ошол эле учурда сиздин ушул сиз иштеп эмгектенип аткан аймакта дагы Сузак жергесинде ушул аялдарга болгон кордук көрсөтүү маселеси жүз берип кетти. Аны сиз өзүңүз да көрүп отурсаңыз керек. Бир дүйнөнү таң калтырган ушул дөңгөлөктү башына ийлип алып аялды кордогон учур болду. Аялдар кеңеши буга кандай өзүңүздөр бир кадам жасадыңыздар? Кандай аракеттер көрүлдү? Биринчиден бул окуя мен өзүмдү ушунчалык аялаймагандай каттуу сокку берди. Мен как эне катары, аял катары, бирөөнүн кызы катары ушунчалык өзүмө катып алдым. Ушул күнгө чейин эстесем бүт денем дүркүрөп баягы жаман акыбалда болом. Чындыгында бул окуя болгондон кийин биз өзүбүздүн ушу аялдар кеңешинин ушул активдүү аялдар, активдүү айымдар ушу Сузак районуна караштуу ушул жерине барып үй бүлөсү менен таанышып, тиги аялга жолугуп эми бир үй бүлө бул өзүнчө бир мамлекет, бул өзүнчө тарых, бул өзүнчө бир жан дүйнө, бир дүйнө. Ушул карап туруп жанагы социалдык тармакта ушул аялга карата жазган сөздөрдү окуп бир жагынан капа болсун, бир жагынан туурабы дейсиң. Биринчиден ошол эркектин ушундай бир зомбулук кылып ойлоп тапканы эми бул мен ойлойм бир эч качан уккан эмесмин да, бир дөңгөлөктү илип ташты байлап суу куюп үстүнө бир бул атайылап бир ойлоп таптабыш кыйын деп ойлойм да. Анан тиги аялдын ушундай башын ийип күтүп турганын эми ар түрдүү эки жагы бар да. Анан бул күндө токмок жеп көнүп калган аял, бул эмне болгон аял деп сөз берип атышат. Бирок жеринде факты менен ушул билип өзү менен таанышканда биринчиден ал аял же үй бүлөсүн коргоп атабы, же эл аял чындыгында ошондой ал айтып атат ушул күнгө чейин мага кол көтөргөн эмес дейт. Анан эмне үчүн ушундай акыбалда турдуңуз десе, мен биринчиден шок абалда эмне кылып атат деп түшүнгөн жокмун дейт. Анан бир уулу бар экен, ошол баягы кыргызбыз да, анан өзүнүн кайын журту да бир жакын жерде турушат экен. Ошол уулунун келечегин ойлоду, өзүнүн ошол элүүгө чамалап калган жашына чейин ошол үйдүн баардыгын өзү курады. Анан баягы айтат го, кыз чыккан үйдөн тышкары сыртта дейт. Анан ал өзүнчө бүлөө күтүп, өзүнчө үй күтүп, мен бул жерден кетсем каяка барам? Эми ушул сыяктуу эмелер, ойлор келет да. Анан бирок как эне катары өтө мындай бир айкөлдүгүн, кечиримдүүлүк жагын көрсөтүп атат. Эми чындыгында бул кечирилгиси нерсе, мун мыйзам бар. Мыйзам өзү кандай чечсе ошол болуп туура болуш керек. Бирок мен бул жерден да ойлоп атам, энелердин баягы ушундай бийиктиги, асылдыгы, чыдамкайлыгы ушунчалык бир мээримдүүлүгү көрүнүп турат. Ошол баласын баласына болгон мээримдүүлүгүнөн мен ушул үй бүлөнү бузбасам, ушул бир чымчыктын уясы бузулбасын дейт, ушул үй бүлөнү бузбай сактап калсам деп тосум арыз берип ушул аракет кылып атат. Анан эми бирок биз муну эми мындай фактылар эми бул тартып чыгып кетти. Тартылбаган мындай фактылар канчалап, эми ойлоп атам бул көп эле болсо керек. Баягы зомбулук деп түрлөрү түрлөрү болуп атпайбы? Ошон үчүн мен жер жерлерде бүт баардыгысына биздин социалдык эмгек жана социалдык коргоо министри тарабынан ушул март айында ушул зомбулукка каршы деп ушундай бир положение иштеп чыккан. Ушул положениени жер жерлерге таркатып, азыр район райондорго чыгып райондордон азыр жолугушууларды өткөрүп ушул ар бир айыл өкмөттө, айыл аймагында райондордо бүт комитеттер түзүлүп, ал комитетке ушул билим берүү тармагынан, саламаттык сактоо, ак сакалдар соту, аялдар кеңеши, коомчулуктан, НПОлордон, айыл өкмөттөн, социалдык кызматкерлерден деги эле бүт ушул коомдук активисттерден түзүлгөн мындай бир комитеттер түзүлүп, мисалы ошол бир айыл өкмөттү алсак, ошол айыл өкмөттөн көчө комитеттери бар да, айыл башчылары бар. Айыл башчыларынын көчө комитеттери бар. Ошолор менен иш алып барыш керек. Мен бир көчөмдө бир 20 адам жашасам мен билем да. Жакшынакай эле баардар, жакшынакай үй бүлөнүн башчысы, бирок аялын өтө кызганып ошого мындай бир зордук көрсөткөн мындай бир жактарын ошол
көчү комитети билет мисалы. Ошолор менен иш алып барса, мен ойлойм бир жакшы бир жылыш болот. А тиякта отурган райондун акими башка бир аймактагы бир көчөнү бир эмесин бил тааныбайт да. Ошон үчүн тез тияктан баштап жалпы баары кириш керек. Бир эле бул зордук зомбулук бир гана аялга карата эмес. Бул жерде балага карата сексуалдык зордук жана жашына жетпей кызалар качып атышат. Биз өткөндө ошол чоң жыйында ушу диний кызматкерлерге суроолорду бердик. Сиздер ошол нике окуп атканда сөзсүз түрдө нике кагазын ЗАГСтан сурап турган нике окуңуздар. Биздин жана балдардын өлүмү каяктан келет? Жаш балдардын өлүмү. Жаш балдардын өлүмү ошол аял, ошол кыз бала балакатка жетпей, ошол төрөп, бала чала төрөлүп атат. Өзүнүн аз кандуулугу менен кыз даяр эмес. Ошонун байланыштуу мына статистика боюнча дагы абдан ошол баланын өлүмү да ошондон болуп атат. Жаш энелерденчи. Ошон үчүн ушул диний кызматкерлер дагы анан жанагы ногу ар түрлүү агымдар көп болуп атат, секталар. Ошолордун да таасири болуп атат. Мисалы ошол дин кызматкерлери, ушул имамдар сырттан жана даватчылар келип атат. Ошо каттоо алынбайт экен. Каттоо каяктан келди, Ирандан келди, Сириядан келди, билбейт. Жана формасын кийип алып, эл аралап, жаш үй бүлөлөрдү 40 күндө алып кетип калат экен. Бул дагы ошол бир чоң бир үй бүлөнү бузууга бир мындай таасирин тийгизет да. Дамир айым, эми ушуну менен сырткары деле мына азыр кайра ушул илдет боюнча кайтып келсек деп атам. Коомубузда көпчүлүк учурда баягы илдет келгенден баштап эле биз алдырып коюп атпайбы, стресске же болбосо коркуу сезимдерин алдырып коюп атабыз да. Анан ушул илдетти изилдеген адистер атайын айтып атышат да. Эң негизги илдеттин баягы курчуп таркап кетишинин эң негизги себеби бул коркуу сезим, анан кийин стресске алдыруу экен да. Сиз өзү адам катары ушул биздин кыргыз элинде акыркы убакта мынакей көрүп атасыз, аябай күчөп атат. Эмнелерди сакташын, эмнелерди карашын бүгүнкү күндө ушул элибизге сунуштайт элеңиз? Бул жерде баягы бул өзү тажы вирус барбы жокпу дегенде суроолор тынбай чыгып атпайбы? Мен ойлойм, эгерде тажы вирусу жок болгондо бул биздин жанагы кайтыштар, ооруп аткандар каяктан келмек? Биз эң биринчиден ушул адам заты тазалыкты сакташыбыз керек. Аралыкты кармаш керек. Сөзсүз түрдө колду таза жууп, ал гигиеналыкты жакты караш керек. Анан баардыгы эле ишен болду, уже бүттү деп элем. Азыр акыркы мезгилде кайра саны көбөйүп атканы да мен ойлоп атам. Адам баласы ушул бет каптарды тагып, перчатка тагып сөзсүз түрдө мындай ар ким өзүнү сакташ керек. Эгерде өзүнү сактаса үй бүлөсүн сактайт. Эгерде үй бүлө сактаса мамлекет сакталат. Ошон үчүн ар бир жаран өзүнө күйүш керек. Өзүнү сүйүш керек. Өзүнү сүйүп, өзүнө күйүп, өзүнү сактап, өзү коргонсо, ар бир ушундай мамиле кылсак, мен ойлойм, бул оору бат эле жеңип кетүүгө болот дейм. Чоң рахмат, бүгүн түз эфирибизге келип, атайын өзүңүздүн ойлоруңуз менен, пикирлериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билгизели. Андан сырткарыдагы баягы ачылбай жаткан таланттарыңызды мындан мурун бул соц тармактарда көрүп келген болсо, бүгүн түз эфирде өзүңүздүн жалпы кыргыз эли үнүңүздү укту. Биздин эшибиз ачык, дайыма бизге келип туруңуз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирдеги COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Бүгүнкү түз эфирибиздин коногу балдардын психоневрологиялык социалдык стационардык мекемесинин директору Дамир Алимжанова болду. Кайрадан эфирден амандыкта көрүшөлү.